Баткен шаарынын борбордук көчөлөрүнүн биринде 5 ай мурун кызыл сызыктан чыгып кеткен коммерциялык объектилердин тепкичтери сүрдүрүлүп, жолду кеңейтүү иштери башталган болчу. Бирок жол боюндагы соода түйүндөрү, банктар жана башка жекеменчик мекемелер бузулган тепкичтерин талапка жооп бербесе да ыңгайлаштырып куруп алган. Ыңгайсыздык жаратат келген жарандар, кемпир чалдар чыгып түшкөндөн кыйналып атат да. Ошо ар бир жетекчилер эптеп, ушинтип, нары бери кылып, кээ бирлер мына кирпич коюп эптеп, оңдоп чыгып иштеп атабыз эми. Башка айла жок. Кызыл сызыктан чыккан курулуштар сүрдүрүлүп, жолдор кеңейет деп кубанган шаар тургундары эми кайра жүдөп калгандарын айтышат. Анткени жол боюндагы банк, дарыкана, соода түйүндөрүнө кирип чыгуу ыңгайсыз жана кооптуу болуп калган. Мына кара канча болду, уже бир 7-8 ай болду. Ушул абал боюнча эле турат. Мына кышта турду эле, кышта бузулду беле, кыш боюнча эле турат. Бул эмне кыйынбы ушул экен. Мына азыр биргеликте эле ошол архитектураны чакыртып эле, биргеликте эле, может, бир эле компания, бир эле фирма жасап коёчу эле. Стандартный кылып эле, бир эле окшош эле кылыпчы. Ар ким мынакей бирөөсү тигиндей эмени коюп турат. Бирөөсү мында жыгачтан жасаган, бирөөсү тигиндей пескоблоктон жасаган. Кылса болот. Баткен шаарынын мэри кызыл сызыктан чыккан курулмаларды сүрдүрүү иштери улан аарын белгилеп, жол боюндагы коммерциялык багыттагы ар бир объектинин автоунаа токтотуучу жайы болушу керек экенин айтты. Анткени жол тыгыны катар-катар жайгашкан соода түйүндөрүнүн биринде да автоунаа коюучу жайы жок болгонунан пайда болуп жатат дейт шаар башчысы. Ушундай шарт түзүп берүү боюнча ар бир ишкер өзүнүн кардарына шарт түзүш керек да. Ал өзүнүн эле тапкан пайдасын ойлоп эле элдин ойноп айтат да. Ошон үчүн жанагы акыркы кызыл сызыкка чейин чыгып туруп, анан даже сиз айткандай шатыдай кылып лестница кыла турганга место калтырбай бурчка чейин чыгып алышкан да. Анан кызыл сызыкка чейин биз алып бардык. Ал негизи артынан кириш керек да. Артынан жол ач десек ачпайт, зданиясын бузгусу келбейт. Анан ошондой кылып шаты коюп койгон да. Бул боюнча жакын арада иштерди баштайбыз. Белгилеп өтсөк, шаардагы 4 көчөдө ушундай кызыл сызыктан чыккан 150дөн ашык мыйзамсыз курулуштар аныкталып, анын 56сына эскертүүлөр берилип, сүрдүрүү иштери жүргүзүлгөн. Улан Маккамбаев, Адыл Орозалиев, ЛТР, Баткен облусу.